Өткөндө бир парламенттин бир депутаты айтпадыбы, элдин ишеним индекси, довериясы Мотуевке жогору экен. Демек, мага ошол депутаттын сөзүн байлап, бүгүн бир магазинге келип, кийинүүнү чечтим. Азыр баштан аяк кийинем, карап тургула. Менин рекламам 15 000 сом турат. Бул жолу мен наличка эмес, а бартер алууну чечтим, кышкы кийим алууну чечтим. Мына, азыр көрөсүңөр эмне кийим алаарын 15 000ге баалап туруп. Мен 1-2 мүнөттө реклама ошондой турат, эсиңерге түгүлө, жанагы реклама берем дегендер. Мына, азыр, в общем, мен өзүмө алдым. Мына, моуну алдым, джинсы шым алдым, моундай свитер алдым. Блогер болгондон кийин улам өзгөртүп туруш керек да, бир эле цвет менен чыгбай, зимой, летом один цветом болбой. Моундай алдым капюшону менен, где-то 11 000 сом болду. Еще сүйлөшкөн кызыма моундай женскийди алдым. Анан ойлоп ал, өзүн алып алыптыр деп. Бул сүйлөшкөн кызыма 4000 сом, ушундай алдым да. А сүйлөшкөн кызым ким экенин жакында көрөсүңөр. Все, ушул 15 000 болду. 1-2 мүнөттүк рекламага ушундай бартерге алдым. В общем, ушунака.